Кандайсыздар? Жаңы сайтка 9 доллар салып алдык. Эми бул жерге кирип, задание аткарабыз. Мынакей, бул жерди басабыз. Мынакей, галочка чыкты, задание аткарылып атат. Азыр ушудан түшкөн акчаны чыгарып, анан кийин бул сайт жөнүндө түшүндүрүп берем. Бул жака кирип, виздрафты басып, мынакей, 1 доллар 62 цент түштү. Азыр биринчи очередь бул жерди басып, анан бул жерди басып туруп, анан бул жерди басып, адрес киргизип алабыз. USDT TRC20 адрести Bybit биржасынан алам ар дайым. Мына, достор, бул жерге койдум адрести, бул жерге пароль койдум. Эми submit ти басамын. Submit ти басабыз. Туура эмес болуп калып, кайрадан басып көрөлү. Дагы туура эмес. Мына, достор, адрести улап алдык. Адрести улап алгандан кийин эми жазып чыгабыз. Бул жерге 1 доллар 62 деп жаздым, бул жерге паролду жаздым. Эми бул жердеги стрелканы басып туруп, адрести чыгарып алам, ушул адреске чыксын деп. Эми confirm ду басамын. Мынакей, успешно кетти. Акча түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча түшүндүрүп кетейин. Мынакей, биз алган тариф VIP 1 тарифи, 9 доллардан баштап акча салабыз, күнүнө 18% түшөт. Андан кийинки VIP 2 тарифи, 29 доллардан баштап акча салабыз, 17% түшөт. Андан кийинки тариф, 99 доллардан баштап акча салабыз, 18% түшөт. Андан кийинки тариф, VIP 4 тарифи, 299 доллардан баштап акча салабыз, 19% түшөт. Андан кийинки тариф, 999 доллардан баштап акча салабыз, 20% түшөт. Калган тарифтерди да карап чыксаңыздар болот. Анан дагы кошумча, мына бул жерден адрес, реферальный ссылкаңыздарды алып, ошол ссылка аркылуу адам чакырып, дагы кошумча пайда тапсаңыздар болот. Анан канча адам катталганын мынакей, бул жерден көрсөңүздөр болот. Бул жер аркылуу Телеграмга өтүп, админ менен суроо жооп кылсаңыздар болот, суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. Акча салыш үчүн бул жерге кирип, бул жерден адрести копировать этип, ушул адреске биржадан же крипто кошелектер аркылуу акча салып аласыздар. Акча 3 мүнөттүн ичинде биздин кабинетке келип түшөт. Кайсы тарифти алгыңыздар келсе, ошого жараша саласыздар. Түшкөндөн кийин анан мынакей, ушул жерге кирип, задание аткарасыздар. Мынакей, бул жерди басып, эгерде VIP 2 тарифин алган болсоңуздар, бул жер VIP 2 деп жазылып калат. Эми детальга кирип, виздрафты басабыз. 1 доллар 62 цент чыгарууга койгонбуз. 14төн 33 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. 2024-жылы 10-ай 5-и, 14төн 33 өткөндө түштү. Ошондо 33 өткөндө чыгарганбыз, 33 өткөндө түштү. Без комиссия, 1 сом комиссия алган жок, биздин баланска автоматически түштү ушул сайттан. Достор, сайт акча төлөп берди, азыр дагы төлөп жатат. Эми риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштеңиздер. Бул сайтта 9 долларга 1 доллар 62 цент төлөп берет экен. Орточо процент менен төлөп берет, бирок ошентсе дагы риск бар. Азырынча төлөп жатат. Өзүңүздөр көргөндөй, салып чыгарып, текшерип көрдүк, акча автоматически түштү. 9 доллар салып, күнүнө 1 доллар 62 цент иштейт экенбиз. Төлөп жатат. Дагы канча убакыт төлөйт, билбейм. Риск бар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Рискке даярдар гана иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.